Vakıt Moğulcana Dastan Japar oğlunun ikinci yolu tartan akıtı göç tasmasının beta şartına kuş kestirdiğiyle. Çin jürögüminin mamleket kiştep bergen adam ayağında oşo mamleketke dagı mындай işenbey kalgandığı görünüp turat da buga uşul jaşo azıркы jaştarga jagıp atkan jaşo alarga цветной болуп көрүнүп атса буга чёрный белий да буга кара түстө көрүнө а качан цветной болуп кеткени ал болсо өсүн бала кесинде бакчада ал жерде проблема болгон эмес убагында бала кесинде чоңойгон ошо бакчага киргенде өсүнүн мурунку кулк мүнөз ички дүйнөсү ачылып ошо жерге келип атат да эми муну чет өлкөдө жакшы түшүнүп атышат да жакшы ойлорун жасап атышат. Бул чыгармачыл адамдардын ошо убагында жазуучу болобу, сүрөтчү болобу, акын болобу, ошолор улуттун идеологиясын түптөп, улуттун идеологиясын алдыга жылдырып турган адамдар болгон да, анан ошолордун акыркылары кетип атат. Ушундан кийинки келе турчу көч барбы, жаңы көчтөр пайда болобу, жаңы агым келеби деген суроолорду салганга аракет кылдык. Анан ошонун аркасы менен ушул эски мурунку залкарлардын баары кетип атат, ушул акыркы көч болуп кетип атат деген ойду бердик. Бизди өз балдарындай өстүрүп чоңойтканда. Жана могу жаштарга өзгөчө сабак болсун, ата эненин ролу ким, бир туугандын ролу ким, ушу бир туугандын ата эненин өзгөчөлүгүн билген жерлери, ошону бир мындай жеткириптир да, ушундай жеткиликтүү эле ошол жагы жакты. Анан акырында могу жанагы юртаны издеп барып атпайбы, мына ошол жүрөгүбүздүн кичине мындай билбейм жүрөгүм ооруду, мындай асас жерден бир кармандык жаңы келген келиндер тиги бапестебей тигини жоготуп атышпайбы талкалап, анан ошого кармаган белектери ата энеден калган белекти эме бааласын депчи. Андан сыркары жанагы бакыт тигинин үйүн сатып туруп тиги кахарлар үйүнө кеткенин каалайсыңбы? Анан ошону деген ошону жана келин деген туура эмес кылып атпайбы? Багыш керек да, ошонун баарын чоңойтуп чочойтуп ар бир жагына неметтир анан ата деп сыйлаш керек болчу, жокшо келин балдарга ылайыктаптыр да, тиги эмне үчүн ата энесин баалабай карлар үйүнө өткөрөт депчи. Дастандагы карачы өзү үйлөнө элек жаш бала экен, ушуга да баа бердик. Мындай жаш тартканда жакшы изилдеп ушул өткөн тарыхты окуп ушул балдар түшүнүп анан топтогон молодцы.